Абдыкалык уулу Нурмухаммед Баткен шаары жылдын мыкты операторы 21 жашта Бишкек шаарында миллиондук Мелдеш 2 көпөлүк кино тасмаларында операторго жардамчы болуу менен эмгек жолун баштаган. Андан кийин Сүйүү күчү Ракета киносунда фотограф, Кокуй кошуна тасмасында үн операторы, Кыргыз-Өзбек мамлекеттик деңгээлдеги Делбирим кино тасмасында фотограф болуп эмгектенип келген. Учурда Баткен телеканалынын операторы болуп мыкты чеберчилик менен эмгектенүүдө. Бир жылдык телеоператордук эмгеги үчүн Кыргыз милициясынын түзүлгөндүгүнүн 95 жылдыгына, Баткен областык ички иштер башкармалыгынын түзүлгөндүгүнүн 20 жылдыгына карата ардак грамота менен сыйланган.